Айдаралы өзү көлөмдүү да киши экен дейт. Баягы үстүнө минткен сайын байталдын курсагы жерге тиет. Баягы ортоп койгон куйругу мынтип саңдап атат дейт. Саңдаган сайын байтал да аны көрүп кырылып атат. Айдаралыга карап байталынан Айдаралы, Айдаралыдан байталы куудул дейт. Анан жанымдагы жолдошум айтты дейт: мынакей, азыркыча тил менен айтканда, бул Сарымбай айткандай, серьезный айтканда, мен Токтогулду баш кылып, деги эле Осмонкулду баш кылып, баарын мындай серьезный кишилерге жолугуп калып, баары үлкөндөр менен чең жүрүп калдың. Мына ушундай киши көрдүң деп, эми кыйын болсоң, ушул өнөрүң бүткөндөн кийин бир тийишип көрбөйсүң, мене сөз чыгат экен деди. Коркуп калдым деп жүргөн калк атабыз. Токтогулдан коркчу деле эмесмин дейт, баягы сыйлачумун дейт. Бирок Айдаралыны жанагы өнөр менен каптачу болсо, элди кырып атып эле мени ошол тирүү эле өлтүрө турган. Угуп турам дейт. Ошондо Айдакеңдин көйрөңгүнү чертип аткан бормосу дейт. Байтүлкүнү тебетей деп коет экен, таластыктардын малакай сыяктуу тебетей болот э. Ошону аңтарасынан кийип алган экен дейт. Жарыктык жеңди карууга чейин түрүп коюп, байталын минип алып, жеңин карууга чейин түрүп алып. Айдакеңдин ошондо көйрөңгүнү чертип турган бормосу деп калк атам чертчү экен. Эй, сен отурчу, отурчу. Не vurup кирди десең? Деп Айдекең ойку түшүп атат дейт. Эй, балдар! Айдекеңдин өрөгүң, Айдекеңдин өрөгүң, Айдекеңдин өрөңгү деп койду дейт. Оолу ята Ташкентке барып келген көйрөңгүң, алты капка жаймалап салып келген көйрөңгү. Кыргызымдын намысын кайда болсоң ушинтип алып келген көйрөңгү. Айдекеңди бу жашка ушинтип багып келген көйрөңгү. Давай. Ояндым кышында, эй, жутап калдык ошондо. Уйлар өлүп кой калды, баягы күрөң бука бой калды. Эй, деп бир сасып кетет баарын салып. Мына мынтип деп атат дейт Айдекең. Эй. Деп атканда эле чыдай албай кеттим дейт калк адам. Ушул жерден бир капталынан качырайын, баш аягын таптырбай кетейин, айласынын ортосуна бүтүп алып, эс алып турганда кирсең жаман кыла турган деп, капысынан качырып эле кое бердим дейт. Байталыңдын куйругун түйүп алган сен кимсиң, байтүлкүлүү? Тебекей, аңтарып туруп башыңа капыр кийип алган сен кимсиң дедим дейт. Аягында жайлоонун башы жалбырак, мына Айдаралы Балтырак деп койдум дейт. Ошондо Айдеке «Э» деп мени көздөй. Менин атым сурасаң, Айдаралы Жөргөлөк, арзыгинди көргөндө кайтар сөзүм Жөргөлөк. Деген кызды көргөндө керегенин түбүнөн кирип кетем Жөргөлөк, көргөндө кайра чыгып кетем. Деп атат дейт. Эй, балдар, карап тургула. Жери көздөй бастырып келатат дейт. Минтем деп эле келатат дейт. Байталдын куйругуна жакындап калды дейт. Байталдын куйругу өтөр көтөрүлүп деп туруп, анан ошо карап алып туруп тиякты. Минтем, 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 минтем. Эчтеке дей албай, кайра келгенде.